Ассаламу алейкум, достор! Сиздер менен мен, Мира Жолдошева. Интернет аркылуу акча табууну үйрөтүп келемин. Учурда биз атайын онлайн курс жана платформа түзүп чыгып, ошол жактан кеңири тереңдетип үйрөтүп атабыз жана ошодогу результаттар менен бүгүн бөлүшкүм келди сиздер менен. Ал жакта иштеп аткан адамдардын таап аткан акчаларын бир аз көрсөтөм жана ошондой эле өзүм чыгарган акчаларымды дагы сиздерге көрсөтүп берем азыркы учурда. Анда эмесе кеттик. Мен бул менин телефонум. Мен мисалы Виншоп деген программадан 3 күндө 100 доллардай чыгардым. Азыр мен сиздерге ал жака скриншот кылып даярдап алдым эле, ошол боюнча көрсөтүп берейин, тиги жактан убакыт кетирбей. Биздин платформа деп атпаймынбы, платформадан сиздер бир ай бою 200 сом салып, бир ай бою обучение алсаңыздар болот. Бизден ар кандай нерселерди үйрөнүп, раздачага туура катталууну, туура акча табууну, туура кадамдарды жасоону бир ай бою биз менен биргеликте үйрөнөсүздөр жана күнүнө заданиялар жөнөтүлүп турат, ошолорду аткарып акча тапсаңыздар болот. Мисалы, бул жерде NFT токендер кечээ жөнөтүлдү эле, ошол NFT токендерди мен алдым болду деп отчет жөнөткөндөр, бул чаттагы эле адамдар. Ал эми платформа боюнча азыр дагы көрсөтүп беремин жана айтып беремин кандай шарттары бар экенин. Мына ушундай акчалар менин группамда деле таап атышат, ошол жакта иштеп атышат. Мисалы, мына 1863 рубль деп турат жана ошондой эле мына 9,5 доллар комиссия алып койгон, 10 доллар болчу, 47,5 доллар. Ушулардын баардыгын биздин группадан иштеп таап атышат. Интернет аркылуу, демек, үйдө отуруп эле акча тапсак болот 1 сом салбастан дегендин далили. Мынакей, 84 доллар Чынара деген эжешка чыгарды жана ошондой эле бул эже дагы чыгарган болчу, азыр көрсөтүп берем. Кыргыздардан дагы бир конкурска катышып, ушул чаттагылар 6 доллардан 20 долларга чейинки өлчөмдө уттук. Мен 6 доллар уттум да өзүм. Мына 8 долларлык NFT токен алдык платформада отуруп, 9,5 доллар чыгарды Жумагүл деген. Тазагүл деген 11,5 доллар чыгарды почти. Мына Чынара эже дагы 1863 рубль өзү чыгарды жана ошондой эле 3000 рубль почти, 3000 рубль бул эжем чыгарды деп турат. Эжесин дагы кошо эмне кылып атат? Иштетип атат, бекер акча алып таап атышат да. Бул бизге түшкөн токен 35,5 долларлык. Булардын баардыгы 1 сом салбай, 5 эле минута убактыбызды бөлгөнбүз, анан ушундай акчалар түшөт. Бул кошелекту дагы мен YouTube каналымда реклама кылып атамын. Эгер YouTube каналымда бар болсоңуздар, көрүп, ушул кошелекту дагы орнотуп алыңыздар, сөзсүз түрдө акчасы жирный болот деп айтып атат. Мынакей, мен өзүм биринчи проба кылып 11 доллар, нет, бул кечеги конкурстан уткан акчам. Өзүмдө да балансымды кошуп чыгардым эле, 11 доллар кылып, 10,5 доллар кошелекке келип түштү. Бул дагы бир группабыздан бирөөнүкү. Жана ошондой эле мен сиздерге живой көрсөткүм келип атат. Binance биржасында чыгарган болчумун мен. Главный мына жерге чыгайын дагы. Мынакей, көрүп атасыздарбы, 13 час, 15 час назад деп турат. 15 час назад деген басканда 66,5 доллар келип түштү да мага. Мен 67-би ошондой доллар чыгардым эле, комиссиясынан сырткары мага 66,5 доллар келип түштү. Жана ошондой эле мына 10,5 доллар дагы келип түштү. И биринчисинде мен неме чыгарган болчумун, 18 доллар чыгарган болчумун. Тилекке каршы, мына жерден азыр чыкпай атат. Ошол чыгарган акчаларым, мына 300 долларды мен ушул криптовалюта аркылуу бекер алуу жолдору менен эле таптым. Учурда мен буларга курс ылдый болуп аткан кезде монета, кечээ монета алып койдум эле. Айрымдары ушул жерде турат, айрымдары стейкингке коюп койдум майнить этип. Мисалы, мына 20 долларга алган болчумун, уже 2,15 доллар үстүнө кошулуптур. Ал эми мына тургандарды мен 10 долларга алдым эле. 0,6, 0,73, 1,14, 1,33 доллар үстүнө кошулуптур деген сөз. Бул монеталардын артында технологиясы бар, өсө турган монеталарды алып койдум. Эфириум алып койдум, матик алып койдум, ада алып койдум. Мына жерде ада деп турат, ада, кардана, ушулардын баардык монеталарды алып койдум. Себеби бул монеталарды мен портфолио кылып түзүп койдум. 10 доллар минимум, 10 доллар, 20 доллар кылып, секин секинден алып түзүп атамын. Кудай буюрса, жакшы акча болот деп ойлоймун. Биздин платформада акча, мындай платформа болот. Ушул платформада күнүнө мындай биз түшүндүрүү иретинде түшүндүрүп, аны кошелектү, мына кошелектү жөнөтөсүңөр, мынанчасы бүтөт деп неме жөнөтөбүз, ушундай иштерди жөнөтөбүз. Бул платформанын үстүндө дагы видео обучениялар бар жана чат бөлүмү бар. Чат бөлүмүндөн кошумча ушундай кандай суроолор болсо, ошол суроолорго жооп алсаңыздар болот. Мынакей, жазып алып аткандар, чат бөлүмүндө ушундай дайыма суроо жооптор болот. Жана ошондой эле биздин Инстаграм баракчабызда дагы катталсаңыздар болот. Бул Инстаграм баракчабыз «Нолдон миллионго» деп издеп, дайыма стористерди көрүп турсаңыздар болот. Эмне жаңылык болсо, ушул жака жөнөтүп чыгарып турабыз. Мынакей, 18 долларым. Жана ошондой эле азыркы учурда конкурс уюштуруудабыз. Эгер кимде ким конкурска катышса, ушул Google форманы толтурсаңыздар, биздин онлайн 3000 сомдук курска бекер жолдомо жана ошондой эле платформага жолдомо утуп алуу мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Ал үчүн сиздер бул баардык постторго лайк жасап, сториске чыгарышыңыздар керек. Биздин мына сүрөттү сториске чыгарып, бизди отметка кыласыздар. Андан сырткары бизге подписаться болуп, анан конкурстун жыйынтыгын күтсөңүздөр болот. Уже акча салып брондоп атышат. 1-февраль старт алат. Уже 2 күндөн кийин бесплатно, акысыз марафон башталат. Акысыз марафон биздин Инстаграм баракчабызда шарттары айтылат, ошол жака кошулуңуздар, обучение алыңыздар. Учурда Кыргызстанда криптовалюта боюнча бир гана же 2% гана адамдар маалыматы бар. Келиңиздер, бул жакта чоң акча турат, бул жакта чоң бир биздин келечек турат. Ошондуктан азыртан жанагындай ставка дагы эмне эле берки ставка, анан жанагы неме берем депчи, алдын ала сигнал менен иштөө деген жумуштарга ишенбеңиздер. Ал жакта рекламага только плюс жактарын гана көрсөтөт, ал негизинен ал жактан көп акча жоготуу коркунучу көбүрөөк болот. Эгерде бир жеринен эле жаңылышып кетсеңиз, сиз болгон 100 долларыңызды, канча акча болсо, ошол долларыңызды, акчаңызды жоготуп алуу коркунучунда болосуз. Ал менмин деген трейдерлер деле андай кадамдарга барышат, жоготуу кадамына. Мынакей, булардын акчалардын баардыгы бизге бекер түшкөн монеталар. Буларды бир сом салбай бекер алабыз. Ошо түшкөн жанагы платформа деп айтып атпаймынбы, айына 200 сом же чексиз түрдө 1000 сом менен катталып, ушундай акчаларды иштесеңиздер болот. Сиздер дагы үйдө отуруп эле каалаган убакытта, 24 сааттын каалаган убактында, кааласаңыздар 1 саат, 2 саат, кааласаңыздар 5 саат отуруп, өзүңүздөрдүн иш аракетиңиздерге бөлгөн убактыңыздарга жараша акча таба бересиздер. Биздин YouTube каналда ишенбей жатсаңыздар, кириңиздер. Ушул биздин YouTube каналда көптөгөн сайттар, иштерди кээде бекер чыгарып турабыз. Көбүн эсе биз закрытый каналга жүктөйбүз. Закрытый каналда биздин видеолор бар. Мынакей, чыгарган акчалар ушул видеодо бар баардыгы. Мисалы, мына 45 000 чыгардым без вложения криптовалюта аркылуу, 50 доллар, 68 доллар деп турат, 56 доллар. Ушулардын баардыгын мен чыгарган акчаларын кээде ушинтип көрсөтүп турам сиздерге. Негизинен кимде ким ишенбей, ушу койчу, ушул жактан акча тапса болот деп атсаңыздар, анда мына видеолорду көрүңүздөр. Мен реальный өзүмдүн азыркы учурда скриншот эмес, кошелегимдин ичинен дагы көрсөтүп бердим акчаларды. Буга чейин дагы көптөгөн акчаларды чыгарып келгенбиз. Алардын баардыгы менде сакталган эмес, баса Инстаграм эме деп турат, активный постто турат, ошол жактан көрсөңүздөр болот. Мына сом катары чыгарып алсаңыздар болот бул акчалардын баардыгын. Инстаграмдын мына жерлеринен көрсөңүздөр болот. Мага түшкөн акчалар деген жерден бизге түшкөн жана биздин курста, платформада бар түшкөн адамдардын скриншоттору жайгашкан. Кээ бир ушул мына 78 000, 80 000, булардын баардыгын биз бир сом акча салбай чыгарып атабыз. Ушул жактан көрсөңүздөр болот. Биз команда менен иштешебиз. Мен, Дариха Асанова экөөбүз ушундай сиздерге үйрөтөбүз жана татыктуу кылып бир нерсени үйрөнүп, анан кийин акча табууга биз салымыбызды дайыма кошобуз. Онлайн курстан сиздер бир ай бою окуйсуздар, бирок бир ай окуп бүткөндөн кийин дагы биз менен дайыма каласыздар. Биз кандай гана көйгөйлөрүңүздөр болбосун, чечкенге жардам берип, сиздерге bye bye, goodbye дебейбиз, дайыма жардам беребиз колдон келишинче. Мынакей, түшкөн акчаларды ушул жактан кеңири дагы көрсөңүздөр болот. Биздин Инстаграмга кирип, ушул акчалардын баардыгы бизге бекер түшүп атат. Дагы да эстетип коеюн, булардын баардыгы бизге бекер келип түшкөн акчалар, бир сом салбай. Давайте, ар кимге салып 500 рубльга, 700 рубльга, ар кимге салып, эч нерсени билбей, үйрөнбөй, анан алар заблокировать этип койгон адамдар бизге көп эле кайрылып атышат. Эмне үчүн ошолорго ишенесиздер? Аларды тааныбасаңыздар, кантип сатып аласыздар? Биринчи курста окуп аткан адамдын өзүнө жараша изилдеш керек: ошол адам чын эле акча табабы, кошелегунда, портфолиосунда акчалар барбы, ошого окшогон нерселерге дагы маани берип карап, анан кийин ошол курска ишеним арттырып окусаңыздар, жаңылышпайсыздар. Биздин Инстаграм баракчабызды жана Ютуб каналыбызды көрсөтүп бердим мен сиздерге. Ошол жакта түшкөн акчалар баардыгын ачык айкын айтып көрсөтүп бердим. Эми ойлонуу, чечим кабыл алуу өзүңүздөрдө. Жөндөн жөн эле мына, мисалы, 569 долларлык токен түшкөн бизге өткөндө. Жөндөн жөн эле Инстаграмда ар кимдин жашоосун талкуулап көрүп, жөндөн жөн эле жанагы Тик Токто, Ютубта кино, сериалдарды көрүүнү токтотуңуздар. Келиңиздер, азыр как раз мертвый сезон болуп атат, эч кимде азыр ашыкча акча жок. Ошондуктан акча табууну үйрөнүңүздөр. Бул деген сонун мүмкүнчүлүк түзүп берип атабыз сиздерге, ошону кармап калыңыздар. Мындай обучение эч жерде жок, мен буну ишенимдүү түрдө айта аламын. Мындай обучение эч жерде жок, үстүртөн гана үйрөтүшү мүмкүн. Бизге окшоп тереңдетип үйрөткөндөрдү мен көрө элекмин. Үйрөтсө дагы 10 000, 15 000, 20 000 болушу мүмкүн жана ошондой эле тарифтик пландарга бөлүнүшү мүмкүн да. Бизде тарифтик план деген нерсе жок жана чексиз түрдө биз менен каласыздар. Эгерде биздин онлайн курска окусаңыздар же платформага катышсаңыздар, дайыма бизден жардам сурай аласыздар, биз жардам беребиз деген сөз бул. Ошо, достор, мен видеоду көбөйтүп окшойт, токтотоюн дагы. Мен өзүмдү да көрсөтүп коеюн, ачык айкын эле чыгабыз. Так, ошондо 2 күндөн кийин бизде бесплатный марафон болот. Ошондо дагы көптөгөн жанагындай нерселерди маалымат катары сиздерге беребиз. Кандай суроолоруңуздар болсо, ошол марафондо жооп суроо берсеңиздер болот, түзмө түз жооп беребиз. Анда биздин Ютубка подписаться болуңуздар жана ошондой эле Инстаграм баракчабызга да подписаться болуп коюңуздар. Инстаграмда конкурс жүрүп жатат, эң сонун шанс, ошон үчүн конкурска дагы катышыңыздар. Баарыңыздарга ийгилик каалайм.